Бишкекте ата мекендик көмүрдүн тоннасы 5500 сомдон, ал эми импорт толуп келгени 6000 сомдон сатылууда. Монополияга каршы жөнгүл салуу кызматынын кызматкерлери Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын жана Бишкек шаарынын мэриясынын өкүлдөрү менен биргеликте каладагы кара алтындын баасына жана жалпысынан көмүр рыногундагы кырдаалга мониторинг жүргүзүштү. Анда керектөөчүлөрдүн укуктарын коргоо жөнүндө мыйзамдын талаптарын сактоо жана нарыкты негизсиз жогорулатуунун алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү.